Ассалому алейкум, туугандар! Мына ушул көрүп турган чоң ушул талааны көрүп атасыздар да. Мына ушул жерде 6000 гектардан ашык жер бар экен. Мына ушул жерге азыр фикир кылып атабыз. Кудай кааласа, ушул жердеги адамдардын баардыгынын башын бириктирип, жер ээлери менен сүйлөшөбүз, кудай кааласа. Анан ушул жерге бак кылабыз деп ойлонуштуруп атабыз. Кудай кааласа, ушул жерге 6000 гектар жерди бак кылсак, кудай буюрса, иншалла, өтө чоң бир бак болуп калат дагы. Анан ушунун үлгүсүнөн анан башка райондор, кудай кааласа, бак кылып башташат. Азыр кандай структурасын түзөбүз, азыр баардык сууларын чыгарабыз, анан кийин кароолканаларын коебуз. Бул жерге бир да мал кирбейт, кудай кааласа. Бул жерге ушул эрте быша турган, мына бышып эле ушул Казакстанга мындан нары кете бере турган ушул слива, өрүк, анан кийин ушул баягындай калированный черешня отургузабыз Баткен келеси. Мына ушул жерлерге азыр фикир кылып атабыз, кудай буюрса. Мына көрдүңүздөрбү, кандай сонун жерлер, э, машалла! Ар бир гектарынан, кудай кааласа, убагы келгенде ар бир гектары 10 000 доллардан киреше берет. Ошондо 6000ди 10 000ге көбөйтүп койгула. Бул райондо эч кандай проблема калбай калат да. Суусу да чечилет, таза суусу да чечилет, сугат суусу да чечилет, ПАП да чечилет, школасы да чечилет, детсад да чечилет, баардык. И анан ушул жерде переработка кыла турган заводдор курулат, кудай кааласа. Мына көрдүңөрбү, мына бизде Кыргызстанда кыйналып жашадым деген уят болот, э, туугандар. Келгиле, баардыгыбыз биригип, бир идеянын астына биригели, бак отургузуу идеясын баардыгыңыздар колдоңуздар, туугандар. Мына ушундай жерлер болсо, силер дагы 0550 20 00 07 менин номерим. «Аке, ушундай жерлер бар, уюштуруп бериңиз бизге дагы», — дегиле. Мен барып ошол жерге дагы чоң бак уюштуруп берейин силерге дагы. Баардыгыңыздар биргелешип кыласыңар, бирдей меме отургузасыздар, бирдей сатасыздар, өтө жакшы болот, туугандарым. Мына, кудай кааласа, мына сонун жер экен, каймагы чыгып турат. Кудай кааласа, ушул жерлерди бак кылабыз, иншалла.